Eki baş duvarcılar kaylanan bu korrupsiyanın bir başını kessek, hayra ikinci baş ösüp, hale toplama edilir. Korrupsiyanın ayırışkan köş bulantıda. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок. Жалал Абад облусунун Токтогул шаарында өнүкөт бөйрөк жетишсиздигинен жабыркагандар үчүн гемодиализ борборунун имаратын куруу боюнча милдеттенмелерди аткарбагандыгы үчүн жоопкерчилик чектелген коомдун директору кармалды. 2021 жылдын октябрь айында Жалал Абад облусунун Каракөл шаарынын Токтогул районунун жана Жазы Кечүү айылынын атайын эсебинин каражаттарын башкаруу боюнча дирекциясы Токтогул районундагы жалпы медициналык практика борборунун аймагына жалпы суммасы 15,941,684 сомго гемодиализ борборун курууга тендер жарыялаган. Тендердин жыйынтыгы боюнча сунушталган 12,907,508 сом менен ЖЧК жеңүүчү деп табылган. Эсепке 7,781,000 сом түшүп, 2022 жылы курулуш иштеринин 10% гана бүтүрүп, мекеменин директору дайынсыз жоголгон. Учурда кармалган адам УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө амалдары жүрүп жатат. Анын алкагында Жалал Абад облусунун Токтогул районунун жана Каракөл шаарынын Жазы Кечүү айылынын атайын эсебинин каражаттарын тескөө боюнча дирекциясы мамлекеттик мекеменин кызматкерлеринин ишмердүүлүгү текшерилет. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров. Коррупцияга жол жок.